Sanırım o yaş. Lüdet Brüklöz'ün 1949 yılı sağlanan Vinicius o 15 kokan 30 kokan. Bizim sunas canı saldı ha. Alcer sunas. Bauer degen, Bauer degen. Bu eskisi sunas kokan. Ama yaşı olsa bir yak çağında var. Canı imaratına kutlu olsun. Yakşılıkla olsun da. Bir iş üç yerde, bir parlar, bu yak çağı çatırın ilerdi. Bir yak çağda olsa, bir yak çağda bir forması. Tamam, tamam. Coştuk formalarda. Bir akırdayacağı, coştuk. Olma istiyordu. Üç enceliğine şunu oldu. Üç, ok şoş koraklar. Bir orundu, bir orundu, bir poz. Bunlar pozlu canlı kaldı. Bir akın karakteri. Kantak pozlu sunuyor. Büt, idinti içini. Bir prosedür var, casalat. Oşun da öyle poz. Bir akın palatalar içinde. Pomuz da sunuşum. Холодильник, арестон. Бу, садам же. Аппараттарды колдонуп жүрсүңөр. 50 жыл колдонгон аппараттар. Жок, жакында дагы аппарат берген. Бүт барын тазалап, аны жаңыл жаңыл алып берген. Жаңыл. Болсо, бөлүнөт да. Эми биохимия анализ чыгарат. Ичүүнүн ичинде болчу чыгып. Ал аларга азыр келсек, саны менен аппаратуралар алынды да. Анализатор да, почти что 120 результаттар чыгарып берет. 120 бит чыгарат. Да. Канча мүнөттө чыгарат? Они в течение полчаса. Бүт анализ. Бүт анализ. Любой. Жарым саат ичинде чыгат. Да, и сразу история отчёт башта капшу. Подожди, элек тең болот да. Синхронизация күнүндө. Бом күчү. Саламатсыздар дагы жол. Жакшы мен иштериңер. Бияка жаңы келген персонал да, э? Жок, бу жакта садырган жок. Бул жерде 49 жылдан бери иштеп жүргөн. Эми бияк өтүп атышат бар. Мен жаңы жаркыраган имаратты иштеп баласыңар буюрса. Кудай бериши. Жерде жакшы, сапаттуу элди тейлегенде мындай жакшы мамиле менен чын дилиңер менен тейлегилеми? Өзүбүздүн эле жарандарыбыз. Ой, шап кояли, можно с вами? Өзүңөр. Туугандарыңар, оорулардын баары. Мен агайдын жумайганын жакшы.